Сизге идея аябай прям көп келет экен. Чын чынына келгенде, Кудайым да сизди колдойт, толтура идеялар жөнөтөт, бирок сизде внутренний опора аябай низкий болуп атат. И плюс сизде ичиңизде огонь не горит. Огонь дегенде кандай, көбөйтүү деген нерсе жок экен да. Например, айталы, сиз жерсиз, сизге там семена ташталды, ошол нерсени там гүлдөтүп кете албайт экенсиз да. Вот бир нерсени ойлодуңузбу, жесткая энергиянын баардыгы ошол жака кетет экен да. А хотя сизде айланаңызда вот толтура мүмкүнчүлүктөр, колуңуздан баардык нерсе келсе деле, көбөйтө албайт экенсиз да. Ошол себептен сизге категорически муздак тамак жесе, муздак суу ичсе, там холодное вообще ичсеңиз, жесеңиз болбойт. Андан кийин энергияңызды болор болбос нерсеге жоготсоңуз болбойт.